урматту Чоңкутек мырза делегациянын урматту мүчөлөрү, меймандос кыргыз жергесине кош келдиңиздер. Биз ар дайым Корея Республикасынан Кыргызстанга келген меймандарыбыз үчүн дайыма кубаныч менен тосуп алып турабыз. Географиялык алыстыгына карабастан Кыргызстан менен Корея Республикасы эки өлкөнүн элдеринин тарыхый тамырлары, жалпы өнүгүү максаттары жана демократияга умтулуу аракеттери бириктирип турат. Урматтуу Чоңкутек мырза, сиздин жана сиздин делегациянын мүчөлөрүнүн Кыргыз Республикасына иш сапарыңыз биздин мамлекеттердин ортосундагы достуктун жана кызматташтыктын тарыхындагы маанилүү окуя болуп, эки тараптуу мамилелерди мындан ары өнүктүрүүгө жаңы дем берет деп ишенем. Кыргыз Республикасынын тышкы саясатынын артыкчылыктуу багыттарынын бири Корея Республикасы менен кызматташтыкты чыңдоо жана өнүктүрүү экендигин баса белгилеп айтып кетким келет. Кыргыз тарап эки өлкөнүн саясий диалогун мындан ары да улантууга өзгөчө маани беребиз. Ага байланыштуу эки тараптуу кызматташтыкты бекемдөөгө жана кеңейтүүгө биз даяр экендигибизди ынанымдуу билдиремин. Кыргызстан Корея Республикасынын Азия Тынч Океан аймагындагы маанилүү жана артыкчылыктуу өнөктөштөрүнүн бири катары эсептейбиз. Кыргызстан Корей жарым аралында болуп жаткан кырдаалга өзгөчө көңүл буруу менен көз салып турабыз. Корея Республикасынын жана Түндүк Кореянын боордош элдери Корея жарым аралынын тынчтыгын жана туруктуулугун сактоого, андан ары өзөктүк куралдан арылууга, ошондой эле Корея Республикасы сунуш кылган кайраттуу демилгенин алкагында бүтүндөй аймактын гүлдөп өнүгүшүнө багытталган татыктуу жолду тандап алышат деп үмүттөнөбүз. Урматтуу Чоңкутек мырза, Кыргызстан бийик жана эң жогорку деңгээлдеги расмий сапарларды уюштуруу аркылуу саясий диалогду улантууга кызыктарбыз. Акыркы учурда эки тараптуу саясий кызматташуу бекемдөө багытында деп айта кетсем жаңылбаймын. 2019 жылы Корея Республикасынын премьер-министри Ли Нак Ён мырзанын 2021 жылы Улуттук Ассамблеянын спикери Пак Бьон Соктун Кыргызстанга болгон сапарлары чоң мааниге ээ болду. Ушул жылдын февраль айында Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасы Нурланбек Шакиевдин Корея Республикасына дагы расмий сапары ийгиликтүү өттү. Ошол эле учурда кыргыз тараптан Кореяга мамлекет башчысынын деңгээлдеги акыркы сапары мындан 10 жыл мурда болгондугун жана Корей тараптан Кыргызстанга эң жогорку деңгээлде сапар боло электигин баса белгилеп кетким келет. Учурдан пайдаланып Корея Республикасынын президенти улуу мартабалуу Юн Сок Ёл мырзаны Кыргызстанга расмий сапар менен келип кетүүгө чакырамын. Эки өлкөнүн парламенттер аралык байланыштары динамикалуу өнүгүп жатканы баарыбызды кубандырып турат. Учурдан пайдаланып Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин ишмердүүлүгүн жогорулатуу максатында Кыргыз парламентин сан ариптештирүү долбоорун ишке ашырууда Корей тараптын көрсөтүп жаткан жардам үчүн сиздерге терең ыраазычылыгымды билдиремин. Жогоруда белгиленген Улуттук Ассамблеянын мурунку спикеринин 2021 жылы Кыргызстанга болгон расмий сапары, ушул жылдын башында Жогорку Кеңештин төрагасынын Кореяга болгон расмий иш сапары мамлекеттер аралык мамилелерди өнүктүрүүгө зор түрткү бергенин өзгөчө белгилеп кетсек болот. Сиздин да бул сапарыңыз эки өлкөнүн парламенттер аралык байланыштарын мындан ары кеңейтүүгө жана чыңдоого чоң өбөлгө түзөт деп терең ишенем. Эки өлкөнүн ортосунда соода экономикалык кызматташтыктар тараптан бекемдөө үчүн чоң дарамет жана мүмкүнчүлүктөр бар экени белгилүү. Муну өзүңүз дагы азыр өз сөзүңүздө белгилеп өттүңүз. Жогоруда биз Түштүк Кореяны дүйнөнүн эң өнүккөн жана Ханган дарыясындагы керемет деп аталган экономикалык ийгилиги менен белгилүү өлкө катары билебиз. Кыргызстан саясий жана экономикалык социалдык өзгөрүүлөрдү жүзөгө ашыруу максатында өлкөгө ыңгайлуу инвестициялык климат түзүү боюнча чечкиндүү иш чара аракеттерди жүргүзүп келатабыз. Анын ичинде чет өлкөлүк инвесторлорго тиешелүү кепилдиктерди камсыз кылган укуктук базанын түзүлүшүн, экономиканын ачыктыгын, либералдуу соода жана валюталык режимдер жөнүндө жана салыктардын төмөндүгү тууралуу айта кетейин.
Kırgız Respublikası'nın Avrupa ülkelerine jalpı preferansiyalar sistemi salkağındağı statüsün, oşondoy ele Eurasiyalık ekonomikalık birimdigine mücöylügün eske salıp salu zarıl. Munun alkağında Kırgız Korey birgeleşken işkanlarının sağın köbeytüüge Kırgız taraptın kızıktarlığın belgilep, oşondoy ele Korey investorlarına ar taraptuu koldoo körsötüüge даярдыктарыбызды билдиребин. Ушуга байланыштуу Кыргыз-Корей өкмөттөр аралык комиссиясы эки өлкөнүн ортосундагы соода, экономикалык жана маданий-гуманитардык чөйрөлөрдө кызматташтыкты тереңдетүүгө өбөлгө түзөт деп ишенем. Ури чоңгоанын тетеңгенкесе чой Hankuk Kukeye Урматуса Дүрүнгожович бүгүнкү жолугушууга катышып, убакытын тартыгына карабастан биздин Корея парламентинин делегациясын кабыл алганыңыз үчүн сизге терең ыраазычылыгымды билдирүүгө уруксат этиңиз. Урматтуу Садыр Нургожоевич, сиз өзүңүздүн сөзүңүздө биздин түз бир деп айтып кеттиңиз. Мен дагы ал сөзүңүзгө кошулам. Быйылкы жыл Корея менен Кыргызстандын ортосундагы эки тараптуу мамилелердин жаңы 30 жылдык мезгилинин башталышы болгондуктан, эки өлкөнүн ортосундагы достук жана кызматташтык мамилелер акыркы 30 жылдын ичинде түзүлгөн эки тараптуу мамилелерди өнүктүрүү үчүн импульстун жана жагымдуу шарттардын жардамы менен дагы тыгыз болот деп ишенем. Акыркы жылдары эки өлкөнүн өкмөттөрү менен парламенттердин ортосунда жогорку расмий өкүлдөрүнүн деңгээлинде жигердүү алмашуу болуп жатканына мен абдан кубанычтамын. Айта кетсек, дипломатиялык байланыштар орнотулгандан бери алгачкы жолу болуп Корея Республикасынын премьер-министри 2019 жылы жана Улуттук Ассамблеянын төрагасы 2021 жылы апрель айында расмий сапарлар менен жогорку кеңеш бияка Кыргызстанга келип кетишкен жана жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиевдин ушул жылдын февраль айында болгон расмий сапардагы эки тараптуу мамилелерди чыңдоого мүмкүнчүлүк катар зор салымын кошту деп мен баалап кетким келет. Ошондой эле Кыргыз өкмөтүнүн өкүлдөрү тагыраак айта кетсек, өткөн жылы 5 Кыргыз Республикасынын министрлери Кореяга барып өзлөрүнүн иш сапарлары менен барып келишкен. Ошондой эле айта кетчү нерсе, бул бүгүн биз дагы Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин башчысы менен бүгүн жолугушуу болду. Ошол жолугушууда биздин Корея Кыргызстан эки тараптын ортосундагы республикалык инфекциялык клиникалык оорукананын ишин жакшыртуу долбоору боюнча бизге макулдашууга кол койдук. Ошону менен биргеликте мен дагы ойлойм, ошол биринчи болуп сиз айта кеткендей Корея өкмөтүнө биздин расмий иш сапары азыр сиз ошол расмий иш сапарын барууга болгон маселесин көтөрүп чыктыңыз. Биз дагы бул маселе биргелешип иштелип чыгып эки тарапка тең ыңгайлуу болгон убакта расмий иш сапарлар ишке ашырылат деп ойлойм. Кореялык кызматташуу фонд EDSF менен түзүлгөн бул макулдашуу республикалык инфекциялык клиникалык оорукананын ишин жакшыртуу макулдашуусунун бюджети $27 миллион түзөт жана бул проект алкагында жаңы бул инфекциялык клиникалык жаңы корпусу түзүлөт жана 130 жаңы койко мест пайда болуп, ошондой эле жаңы оборудование дагы коюлат, ошондой эле информационный дагы система дагы түзүлөт экен бул жаңы клиникага. Ошондой эле бул медперсоналды окутуу болуп, ошондой эле консультациялык услугалар дагы ушул долбоордун алкагында жүргүзүлөт. Ошондой эле биз күттөн көткөн түз катамынын ачылышы, эки өлкөнүн ортосундагы көптөн күткөн түз аба катамы өткөн айда ийгиликтүү ачылды жана бул эки өлкөнүн жарандарын алмашуусун жандантууга жана туризм тармагындагы кызматташтыкты тереңдетүүгө чоң салым кошот деген биздин үмүтүбүз бар. Ошондой эле айта кетчү нерсе, бул өнүгүү боюнча кызматташтык тармагында дагы биздин көптөгөн кызматташтыгыбыз жүрүп жатат. Мисалга айта кетсек, мурдагы электрондук биометриялык паспортторду киргизүү жана шайлоо потенциалын чыңдоо долбоорлору ишке ашкан. Ошондой эле өткөндө 2020 жылы келип кеткен Корея Улуттук Ассамблеясынын төрагасы Пак Пен Сок мырзага келип кеткенден кийин Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин санариптик потенциалын жогорулатуу боюнча долбоору ишке ашырылып, азыр ошол жүргүзүү болуп жатат. 2021 жылы Кыргызстан Корея тарабынан ОПР өнүгүү боюнча расмий жардам алкагында 5 жылдын аралыгындагы приоритеттүү өнүктөш өлкө катары тандалып алынган жана бул боюнча атайын эки өлкөнүн ортосунда өнүктүштүк стратегиясы түзүлгөн, кызматташтыктын артыкчылыктуу багыттары болгон экология, айыл чарба, токой чарбасы жана балык чарбасы, мамлекеттик башкаруу, саламаттык сактоо жана санитария сыяктуу тармактарда өнүктүрүү боюнча кызматташтык абдан кеңейүүдө.
Siz de hazır Koreya Respublikası'nın prezidenti Kırgız Respublikası'na olan rasmi iş sapары маселесин көтөрдүңүз. Бул жөнүндө дагы биз ушул Корея президентинин администрациясына биз да ушул маалыматты жеткиребиз. Ошондой эле айта кетчү нерсе, Корея Республикасы менен Борбор Азия өлкөлөрүнүн парламенттерин төрагаларынын жолугушуусу быйыл Сеул шаарынын сентябрь айында өткөрүүгө азыркы убакта даярдык көрүлүп жатат жана Корея Республикасы менен Борбор Азия өлкөлөрүнүн парламенттерин төрагаларынын ортосундагы үзгүлтүксүз кызматташтыгы бул парламенттик дипломатияны кеңейтүүгө салым кошуп келечекте багытталган Корея менен Борбор Азия өлкөлөрүнүн жаңы мамилелеринин түзүлүшүнө мүмкүнчүлүк деп түзөт деп ойлойм. Андан тышкары Корея Республикасы менен Борбор Азия өлкөлөрүнүн форуму азыр уже 15 жолу болуп өттү. Бул форум бул дагы жыл сайын өткөрүлүп жатат.